Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, 5 каналдын түз эфиринде учурда программасы, аны мен Жазгүл Мадинова алып барам. Биз бүгүнкү эфирде Кыргызстанда киргизилип жаткан кассалык көзөмөл аппараты жана анын экономикага тийгизген таасири туурасында кеп кылабыз. Оболу студиянын коноктору менен тааныштырайын. Менин оң жагымда отурган Жаннат Абдрахманова, салык кызматынын ККМД көзөмөлдөө бөлүмүнүн башкы инспектору. Саламатсызбы? Студияга кош келипсиз. Ошондой эле Уран Садыгалиев, экономист. Саламатсызбы? Студияга кош келипсиз. Анда биринчи эле суроону Жанат айым сизден баштайлы. Мына өткөн аптада Бишкекте ККМ аппаратынын киргизилишине каршы айрым соодагерлер митингге чыгып, анда ошол министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ККМди колдонууну убактылуу токтото турууну айткан болчу. Негизинен азыркы учурда ККМ аппараты иштеп атабы? Ошол боюнча кеп кылсаңыз алгачы. Саламатсыздарбы? Дагы бир жолу сиздерге рахмат. Дагы бир жолу ушинтип биздин угармандарга, салык төлөөчүлөргө ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк бергениңер үчүн. Ооба, бир нече күн мурун биздин салык төлөөчүлөр ошо ККМди колдонуудан баш тартуунун негизинде митингге чыгышкан эле. Ошондо ККМ колдонууга берилген жок 10 күндүк мораторий. Ошол ККМди колдонууну көзөмөлдөгө контролго берилди 10 күндүк мораторий. 10 күн деле мына өттү. Буюрса бүгүнкү күндө деле ККМ колдонуп келип атат. ККМ колдонууну эч ким токтоткон жок. Бирок кээ бир соода борборлорунда, кээ бир соода түйүндөрүндө ошо ККМди айрым салык төлөөчүлөр колдонбой коюшуптур. Себеби ошолор сөзү туура эмес, бир аз түшүнүп алышып, мына ККМ колдонууга 10 күндүк каникул десек болот. Мына жарыяланган деп биз ККМ колдонбойбуз, чек бербейбиз дептир. Мындай даттануулар да түшө баштады бизге. Бирок мындайча айтканда мына көпчүлүк салык төлөөчүлөр ККМ колдонууну токтотушкан эмес. ККМ колдонулуп эле келип атат. Андан тышкары дагы кошуп кетчү нерсе, 1-июлдан баштап ошо чоң соода борборлорунун ичиндеги соода түйүнүнүн квадратурасы 10 квадратка жетпеген дагы, жана островок деп коюп атпайбы, кичинекей бутиктер дагы ККМ колдонууга өтүшөт. Бүгүнкү күндө да аймактагы салык кызматкерлери түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атышат. Буюрса 1-июлдан баштап дагы ККМ колдонуп аткан салык төлөөчүлөрдүн дагы саны өсөт. Рахмат, Уран агай, мына айтсаңыз, ошол Кыргызстанга ККМ аппараты көмүскө экономиканы ачыктоо максатында деп киргизилип атпайбы? Негизи ушул аппарат боюнча экономист катары сиздин оюңуз экономикага таасири кандай болушу мүмкүн? Эми бул тарыхта карап койсо, бул ККМди качан колдоно баштаган? Бул Америкада илгери эле 1882-жылы эле бир Браун деген жаран ойлоп таап, анда баягы жип менен эмелерди, акчаларды корзинага салып эметкен эме да бул. Анан ошондон кийин патент алышып, эме автоматташтырганга аракет кылып, канча 150 жылдан бери дүйнө жүзү колдонуп келатат да. Себеби эмнеге? Анткени ошо бул жерден эмнени караш керек? Биринчиден акчанын жылып атканын байкайсың кассовый эмеден, аппараттан. Экинчиден товардын эме канчасы сатылды, канчасы калды деген. Анан үчүнчүдөн дагы бир эме, бул эмеге көңүл да. Кардарга сатып алаткан кишилердин дагы көңүлүн карап, алардын эме кызыкчылыгын сактоо жагынан да, сатылгандан кийин качан сатылды эле, кайсы убакта сатылды, кандай баага сатылды, ошо өзүңүн товарыңбы, бөлөк. Бул эме да баягы туп тараптан келишкен нерсе да, баарына эле жакшы боло турган аппараттар да. Ошондуктан дүйнө жүзүндө бул жөнүндө деле анча деле сөз кылышпайт да. Биздики баягы кичине базар экономикасына өтүп атканда жумушсуздук болуп, элдер өздөрү аракет кылып, окат кылып, анан ошонун негизинде азыр ошого көнбөй атат да. Эл деле түшүнөт. Мисалы айтарым, глобусту деле алып атпайбызбы? Барсаң өтүп атат товар, алар деле окат кылып атат, ошолордун ээлери деле пайда көрүп атат да. Бул негизи баягы колдонбой туруп эле эртеңден башта дегенден болуп калды окшойт да. Эл деле аны түшүнөт. Мен ойлойм, мунун пайдасы жакшы да, негизи. Бул бардыгына жакшы. Анан жанакындай каршы болуп атканда эл ичинде эле баягы мындай окат кылып жүрүп көнүп калганда, анан бул жагынан мен ойлойм, ушу мамлекет теги эгерде да товардын мындай кыймылын карайлык да, бирөө чыгарды, сатты,
аны посредник алдыбы же ортомчу алдыбы, ал дагы алып келди, анан ал дагы сатты, анан аягында ошо жанагы жаранга жетет да. Анан ошондо башкысы менен аякысынан сураса деле болот да, ортосунда товарлар каяка кетти деп сураса болот да. Анан ошо ар бири өзүнүкүн так иштесе эле эч кандай мындай көйгөй деле жок, туура деле болот да. Бирок ошого биз даяр болгон жокпуз да. Себеби анан жана мамлекет жагынан айтып аткан себебим мындай, мисалы азыр көп эле налоговый салык тармагында, таможня тармагында айтып жүрүшпөйбү, тиги орустар айткандай цифры не бьются депчи. Ошо башынан алгандан эле контролдоп, аягына чейин контролдоп койсо, бул эч ким деле буга мындай каршы деле болбойт да. Анткени бардык жерде мындай айкын эле көрүнүп турат да. Ошондо азыркы каршы чыгып аткан процесстер бул убактылуу гана көрүнүш. Убактылуу эле көрүнүш, анткени дүйнө жүзүндө ошо эле японецтер, ошо эле американецтер, ошо эле Европада баары эле колдонуп атпайбы? Анан экинчи жагы жанагы түшүнбөстүк, жана аппараттардын баасы кантип колдонот, жанакындай эме да. Кээ бирде эми түшүнүктүү да, бирөө-бирөөнөн сатып алат, алсаң ал, албасаң мен бербейин дейт. Анан ушундай эмелерден жанакындай жагдайлар пайда болуп калат го дейм да. Ошол каршы чыгуулар бул ошол маалыматтын жетишсиздигинен эмеспи? Ошол боюнча бир тактап көрдүңүздөр беле? Өзү мына ККМди киргизүү боюнча биздин жана коногубуз айтып кетпеди, СССР убагында деле бизде колдонулуп келген. Мына эгер биздин закондорубузду карасак, мына 94-жылдан бери эле бизде мына токтом ачылгандан бери ККМ боюнча кандайдыр бир эскертмелер бар. Бирок мына акыркы күндөрү мына күчөтүлүп, мындай контролго алынган ККМ жана онлайн функциясы менен деп атпайлыбы, бүгүнкү күндө жана онлайн режимде эле болгон бардык фискалдык маалыматты ГНСтин серверине жөнөткөн функциясы менен ККМдер бизде 2016-жылдан бери киргизилип келатат. Мына 2016-жылдан бери биз мына ККМ колдонот деген талапты койгондо деле аны бир күндө деле койгон эмеспиз. Мына бүгүнкү күндөн баштап ККМ колдоносуңар деп жок. Ошол ККМди киргизип атканда дагы бардык салык төлөөчүлөрдүн мына товар оборотунун көлөмүнө, алардын жайгашкан жерине, алып барып аткан мына бизнесине дагы карап, ошол бардыгын эсептеп чыгып, график менен киргизгенбиз ошол ККМдичи. Ошондо график менен киргизилип атканда түшүндүрүү иштери жерлерде, аймактарда биздин салык инспекторлорубуз салык төлөөчүлөрдү чогултуп алып, өзүнчө түшүндүрүү иштерин өткүзүшкөн. Андан тышкары бизде ар кандай жана брошюра, буклет деп коет, мындай кыскача маалыматтарды камтыган баракчалар таратылган. Андан тышкары мына акыркы бир нече жылдардын ичинде бардык эле мындай азыр заманбап техника болуп атпайбы? Биздин да салык кызматынын өзүнчө интернетте баракчаларыбыз бар. Фейсбукта, Телеграмда, андан тышкары мына Ютубта өзүбүздүн каналыбыз бар. Ал жерде ар кандай видео сабактар дагы бар. Ошол ККМди кайсыл жерден алса болот, ККМди кандай колдонсо болот, ошол ККМди кайсыл убакта колдонот, ким колдонот, ККМди колдонуп аткан салык төлөөчү эмнеге байланат, ошондой ушу сыяктуу мына кызыктуу суроолорго жооптордун баардыгын камтыган жана инфографический видеороликтерибиз дагы бар. Мына ошо график менен кичине дагы айта кетейин. Ошо график менен киргизилип атканда эң биринчи ирет биздин жана ири салык төлөөчүлөрүбүз болчу, жана биздин май куюучу точкаларыбыз, биздин жана бардыгыбыз эле билген гипермаркеттерибиз, жана чоң аптекаларыбыз, анан 300дөн ашуун адамды батыра ала турган чоң ресторандарыбыз биринчи этапта өткөн. Экинчи этапта ушул эле сыяктуу салык төлөөчүлөр бирок бөлөк аймактарда жайгашкандар. Биринчи этапта мына Бишкек менен Ош гана өткөн ККМге. Экинчи этапта ошо бөлөк аймактарды да камтыган. Анан үчүнчү этап бул орточодон бир аз ылдыйраак, анан төртүнчү бул жеке ишкерлерибиз болгон. Биздин мына жана сулуулук борборунда иштегендер, базарда соода кылгандарыбыз, мындайча айтканда жалданма кызматчысы жок, өзү менен өзү мындай өзү эле иштеген жеке ишкерлерибиз болчу. Мына анан ушул 2016-жылдан бери келип, ушул 3-4 этапка келип биз такалдык. Ошондон ары ушул ККМди жайылтуу биздин маселебиз. Негедир ошо салык төлөөчүлөрдүн кайрылуусуна да карадык, бир 3-4 жолу ошонун мөөнөттөрү жылдырылды. Бүгүнкү күнгө чейин деле жылдырылып келатат. Мына азыркы деле талаптар, мына салык төлөөчүлөрдүн талаптары мына ККМди такыр колдонбойбуз, колдоно турган болсок мөөнөтүн дагы жылдырып бергиле деп атат. Бүгүнкү күндө
долбоор иштелип чыгып атат. Ошонун мөөнөттөрүн жылдырууга, бирок канчалык убакытка жылары азырынча айтууга эрте. Бирок жана коногубуз айтып кеткендей, дүйнө жүзүндө бардык эле жерде, мына өнүккөн мамлекеттерде ККМ колдонуш керек деген мындай бир маселе жок. Бардык эле жерде колдонушат. Сиз соода кылганга сизге жана кайтарып берип аткан сдачаңыз менен эле бирге фискалдык чектөө колуңузга карматат. ККМ өзү колдонуу бул мамлекеттин салык чогулта турган инструменти эмес. Бизге негедир биздин салык төлөөчүлөр мен ККМ колдонсом мен салыгымдын көлөмү чоңоюп кетет экен, андан көрө бизге мына оңойрок эле патентти калтырып койгула деп атпайлыбы. Патент бул мындай кандай десем, жана фиксированный эле бир камтылган мындай бир эле сумма. Сиздин товар оборотуңуз чоң болобу, кичинекей болобу, ошол жерде арендада турасызбы, көп кошосузбу, аз кошосузбу, соодаңыз жакшыбы, начарбы, эчтекени карабайт. Жана базарларда көбүнчө жана сезонность деп коюп атпайбы? Аны да карабайт, ай сайын мындай бир бекитилген бир сумманы төлөйт. ККМ деген ошол мындайча айтканда мындай акыйкат салык системасын түзүүнүн инструменти десек болот. Себеби ошол ККМди колдонуп аткан салык төлөөчү ошол ККМден өткөн, ошол ККМден канча суммасы өттү, кандай соодасы болду, ошого жараша гана салык төлөйт. Ачыгын айтыш керек, эгер көп болсо, сөзсүз түрдө анда ал ири салык төлөөчү. Эмнеге анда салык төлөбөш керек? Эмнеге анда ири салык төлөөчү деле 2000 сомдук патентти төлөйт? Күнүмдүк жашоосун эптеп акча таап аткан салык төлөөчү деле 2000 сомдук патент төлөп келет. Бул күнгө чейин ушул система болчу. Патенттик система өзү бизде убактылуу система. Көптөгөн мамлекеттер эбак эле патенттик системадан уже кайтышкан. Бүгүнкү күндө бардыгы жана фискализация налоговых процедур, таможенных процедур деп атпайлы, бардыгы бүгүнкү күндө автоматташтырылып, мындайча айтканда адам баласынын катышуусун алыстатууга баратабыз. Бүгүнкү күндө же ачыгын айтканда налоговый инспектор деген эле бардыгында эле ассоциация коррупционер болуп чыгат. Действительно, мына бардыгында эле ошондой түшүнүк бар. Мына акыркы бир 2-3 жылдардын ичинде салык кызматы ошол мындай жаман сөздөн арылуу үчүн бүгүнкү күндө ошол мындай акыйкат, мындай прозрачный система деп атпайлы, ошондой системаны түзүүгө бир нече кадамдарды жасап атат. Анан кийин мына бизге митингке чыккандардын дагы талаптары бар, ККМдин кымбаттыгы. Биздин коногубуз айтып кетпеди, чындап эле биздин ошол ККМ аппаратын булар сатып алышы керек да. Өзүнү биздин законго ылайык ККМ аппаратын салык төлөөчү өзү сатып алат. Ошондо да баалары кандай? Ошондо да аппаратты сатып алган менен эле бүтүп калбайт. Ал аппаратты коштогон дагы аппараттар бар. Ал принтер чека деген бар, ага кассовая лента деген бар. Ал лентага печать кылыш үчүн ага краска алышат. Ай сайын ошол аппараттын техническое обслуживание деп коет, техникалык тейлөө. Ай сайын ага дагы акча төлөшөт. Мындайча айтканда жана памятинин көлөмү толуп калса, аны бошотуш үчүн ага дагы акча төлөшөт. Модернизация деп коет, ага дагы. Мындайча айтканда ошол ККМдин өзүндө эле мындай содержаниясы эле өтө кымбатка турат да, кээ бир салык төлөөчүлөргөчү. Ошонун баардыгын эске алып, ошондо канча? Биз 2016 жылы ушу онлайн функциясы бар ККМди киргизип атканда, ошондо баалар 13 миңден өйдө деп мындайча айтканда биз маалымат бергенбиз. Себеби ар бир ККМ алып кирип аткан центр менен баалардын баардыгын алып, орточо баасы ушул 13 миңден өйдө болчу. Бүгүнкү күндө мына 6 жыл өттү, доллардын курсу дагы бир нече көтөрүлүп калды. Ошол баа бир 15-16 миңден өйдө болуп калды бүгүнкү күндө. Эң эле кымбаты бул жана фискальный регистратор деп коет, биздин гипермаркеттерде турат, жана QR кодту да окуйт, штрих кодту да окуй алат. Алардын баасы бир $500 тегерегине чейин барып калат бүгүнкү күндө. Ошого байланыштуу аппараттын өзү кымбат болгонуна байланыштуу анын жанагы техникалык тейлөөсү да кымбатыраак турат да. Бирок салык кызматы ошол кымбат деген маселени да чечүүгө аракет кылып бир чоң кадам жасады. Бардык эле жерлерде азыр айтып келатабыз. Бизде бүгүнкү күндө виртуалдык ККМ да киргизилген. Бул программалык ККМ, ошол ККМдин программалык версиясы. Мындайча айтканда, жана биз мобилдик тиркемени кадимкидей эле жүктөп алып колдонуп атпайлы, ошол сыяктуу эле программалык ККМди дагы өзүңүздөрдүн мына телефонуңуздарга, уюлдук телефонуңуздарга мобилдик тиркеме катары жүктөп алып, ошо менен колдонсоңуздар болот. Андан тышкары мына азыр дүйнө жүзү өнүгүп атат, бардыгыбыз кагаздан бир аз алдыга жылып кетип атабыз. Мына азыр мамлекеттик ишканалар деле өз ара жана SET деген система аркылуу электрондук товар оборот, электрондук
документ оборот коюп атабыз мына. Ошол сыяктуу эле бүгүнкү күндө да жана кагаз түрүндөгү чыгып аткан чекти дагы электрондук түрүндө формировать этип, ошо программный ККМ кардарга же электрондук адрес болсо, же телефон номерине деле жөнөтө алат. Эгер жок, мага электрондук адресим жок, жөнөтпөй эле койгула, мен мындай эле көрсөтүп бергиле десе, ошол колдонуп аткан эле мына кадимкидей эле смартфондун бетине чыгарып берет электрондук чекти. Анын ичинде сөзсүз түрдө QR коду болот. Ар бир фискалдык чекте QR код туруш керек. Ошону эле сүрөткө тартып алса, же биздин азыркы өткүзүп аткан лотереяга катышуу болсо, ошону эле сканерлеп алса, ошол жетиштүү болот. Рахмат, мына Уран агай мына ККМ боюнча көп маалыматтар айтылып атат. Анан негизинен ушул соодагерлердин багы каршы чыгып атканы бул жана атайым айткандай аппараттын кымбаттыгына, бир жагы ушул аппараттын кымбаттыгына барып такалып аткан экен. Негизи ушул экономист катары соодагерлерге жакшы эле мүмкүнчүлүкпү бул ККМ аппаратты колдонуу? Жанагы ККМ бул бардык жанан учетта, баягы негизи экономика бул учет деп коет го, эсеп кысапта. Анан бул жагынан бул аппараттардын мүмкүнчүлүктөрү көп. Мен баягы бир техническое оснащение предприятий торговляда окуп жүрүп, сабактан ушуларды көп эле билип калдым да, пайдасы көп да. Негизи технический жагынан дагы жанагындай эсеп кысап кылганга да жакшы, тем более азыр программалар менен жана пост терминалдар эмелер болуп атпайбы. Бул негизги ККМдин азыр эме могу фискалдык жагы эле кичине биздин эмелерди, кардарларды кичине биз коркутуп атат да, чоочуп атышат да, жанагындай салык көп төлөп калабызбы депчи. Эми ал налог деген салыкты элдин баары эле төлөйт да, бүт дүйнөдө көбүрөөк төлөйт, мамлекет байыраак болот деген сөз да. Анан өзүнүн аппараттар боюнча айтайын деген, чын эле ушул жанагы бирөө патентке эптеп иштеп аткандар деле ушуну коюп алып 15 миңге аны качан актайт деген сөз да. Ошондуктан бул мамлекет тараптан жанагы могу бизде счетчик, электросчетчик коюбады беле, билесиздерби? Анан ошону дагы сатып келишип, жанагы коюп берген да элгечи. Анан ошондой бир жеңилдетилген эмеде мындай мамлекеттик деңгээлде бир поставкаларды кылып, ушу аппараттардын, бул аппараттардын да түрлөрү бар да. Тиги ресторандарга өзүнчө болуш керек, туризм жай эмелерин өзүнчө болуш керек, жанакындай гипермаркеттерге өзүнчө болуш керек да, баарын эле чогуу окшош кылган кыйын болот болуш керек да. Анан ошондуктан ушул жагынан мамлекет баягы эми фонддор бар негизи. Жанакындай лотерея деле өткөзүп атышпайбы, ошондойдон түзгөндө ушу аппараттар жагынан элге жардам берсе жакшы эле болмок да, мындай жеңилдиктер берилиши керек. Баягы эми отсрочка менен деле, рассрочка менен берип атышпайбы, ушундай кылышып, анан жакшы плательщик жакшы иш алып барса премия кылып деле подарить этип койсо деле болот да, ушундай региондордун эми арасында конкурс кылып тигиндей ушу аппараттарды эми ири эмелер бар да, мындай соода жайлары бар да, ушуларды колдонуп негизи эл көнөт да. Баягы эми малга деле каршы болушкан элдин баары теңчи, паспортизация депчи. Мына эми туура эмес түшүнгөндө анда просто жана чиптер аркылуу учет кылыш керек да, малды делечи, эмне укол, эмне ветеринардык препарат каршы болуп, азыр айылдарга барсаң кадимкидей эле көнүп эле баарынын кулактарында илинип турат. Ошондой эле эл, биздин эл жакшы эле эл түшүнөт баарын. Ошого туура жеткизип, анан көмөк кылып, жардам берип коюш керек да. Анан ошондо чечилет болуш керек да. Анан бул жактан көп эме ишеним ушу салык органдары жакшылап иштесе, баягы анткени салык органдары эл бар үчүн бар да. Эл салык органы үчүн да. Ошону бирөө мындай бири-бирине кадам жасап, ушинтип түшүндүрүлсө, биздин эл баарын эле түшүнөт. Ошол ККМ аппаратын кетейин дедим эле, жана жардам кылып мамлекет кичине көмөктөшсө деген сөзүңүзгө дагы кичине токтоп кетейин дедим эле. Бизде мына программный ККМден башка дагы кээ бир салык төлөөчүбүз бар. Мен программны колдоно албайм, мага аппаратны бергиле, мен көнүп калдым эле дегендер бар. Мына ал боюнча да бизде дагы бир проект долбоор азырынча жүрүп атат. Бизде жана мамлекеттин коштоосу менен 3 банкыбыз бар бизде. Айыл банк, РСК, анан Керемет.
ар бир банк бизге 3000ден аппарат алып берип атат. Алып беришти. Бүгүнкү күндө мына 2000-ин таратып бүттү. Ошондой бардыгы биригип 9000 гибридный аппарат алып берип атышат. Анын бардыгы биздин салык төлөөчүлөргө акысыз таратылып атат. Гибридный ККМ деген бул дагы жаңы аппарат. Бул жана сиз айтып аткандай пост терминал ичине кошулган, бириккен. Кээ бир жерлерде, мисалы үчүн Накталайдагы, Накталай эмес дагы акча жүргүзүүчүлөр бар. Ошол эле гипермаркетте деле акча берсеңиз болот, банковский карточкаңыз менен да расчет кылсаңыз болот. Андан тышкары ошонун ичинде эле жана принтер чекасы дагы бар. Бул мындай современный дисплей, цветной, сенсорный экран, кадимкидей эле смартфондон бир аз чоңураак, жеңил аппараттар мына 9000 ККМ алынып атат. Анын 2000 азыркы күндө таратылып бүттү. Бирок банктар таратып атат. Банктын да өзүнүн мыйзамы бар экен. Ал каалаган биз айткан жерге кое бербейт экен. Аларда сөзсүз түрдө жок, ушул жерде Накталай эмес, расчет болуш керек. Себеби аларга да мындайча айтканда алар да жеке ишкерлер да, ал дагы пайда табыш керек экен. Биз каалаган жериңерге кое албайбыз. Биздин өзүбүзчө мындай бир кандайдыр бир талаптарыбыз бар. Ошол талаптарга жооп берген гана соода түйүндөргө коебуз дейт экен. Ошо менен бир аз тандап калышат экен да. Ошонун негизинде мына март айында бизге мамлекет тарабынан акча бөлүнүп берилди. Биз бүгүнкү күндө мына тендер жарыяладык. Биз андан да жаңыраак 10.000 гибридный ККМ алган атабыз. Анын баасы кандай болот эми? Баалары эгер мындай бизде эми бардык ачыгын айтканда мына ККМ бизде чыкпайт. Туурабы? ККМ биз Кытайдан да албайбыз. ККМди мына Россиядагы заводдордон алып келебиз. Россиядагы заводдор менен мындай акчалай саналышуулар келгенде алар бардыгы долларга байлашат экен. Орточо баасы $260 алынат ар бир ККМ. Себеби бүгүнкү күндө жана банктар таратып аткан ККМдердин баалары да ошол $260 тегерегиндеги ККМдер. Булар өтө эле кымбат аппараттар. Бирок ошону мына мамлекет бир нече кадамдарды жасадык деп атпайбы? Ошол кадамдардын бири ушул гибридный ККМдерди банк аркылуу да акысыз таратып атат. Буюрса биздин мына тендерибиз ийгиликтүү аяктаса, биз да 10.000 ККМ алып келебиз да, аны биз эми өзүбүздүн жана аймактык салык органдарыбыз аркылуу тараталы деп атабыз. Эң негизгиси ошону таратып атканда бизде жана алыскы региондорго тараталы деп атабыз. Эми ачыгын айтканда мына Бишкекте, Ошто ККМдин саны баары бир көбүрөөк. Бул жерде товар өтүмдүүлүгү да жакшы. Бул жерде мындайча айтканда мындай орточо салык төлөөчүлөр көбүрөөк да. Көбүнчө ошол республиканын ичинде кайсыл аймакта азыр ККМ орнотула элек? ККМ орнотула элек район жок. Бардык республика боюнча. Республикада эгер мына салык системасынын өзүнүн картасы бар. Бизде район менен бөлгөндө 57 аймактык район бар. Ошонун бардыгында ККМдер бар. Жалпы саны биригип бизде азыр салык системасында 3 система бар. ККМ каттай турган, ошонун бардыгы биригип 60.000ден ашуун ККМ катталган. Бирок ошолор бир 51.000ге жакыны активдүү түрдө иштешет. Мындайча айтканда эртең менен сменасын ачып, кассирлер ушу колдонуп аткан, иштеп аткан ККМдер ушу 51.000ге жакындап калды бүгүнкү күндө. Ошолордун бир жартысынан бир аз көбүрөөк эле программалык ККМ, жанагы биз айтып аткан акысыз ККМдербиз. Азыркы сатылып аткан ККМдер булар башка программа, азыркы жана бизде өзү ККМди каалаган эле жерден ала албайт. Аны биздин салык төлөөчүлөрдүн кээ бирлери да билбейт экен. ККМди каалаган эле жана техника саткан магазинден ала албайт. ККМди алып келип сатыш үчүн биздин жеке ишкерлерибиз, көпчүлүк учурда бул центр технического обслуживания деп коет, ЦТО деп коебуз. Алар ошол ККМди чыгарып аткан заводдон аккредитация алыш керек. Мындайча айтканда, ошол ЦТОнун ишкерлери ошол заводдон барып окуп, үйрөнүп, ошол ККМ бузулуп калса кантип оңдойт, кайсыл запчастьтын аты кандай иштеш керек, кайсыл позицияны башканда кайсыл операция аткарат, ошонун баардыгын окуп, ал жактан кандайдыр бир сертификат алып, анан ошол гана ЦТО алып келе алат ККМди. Бизде каалаган жерде ККМди сатып алууга болбойт. Бүгүнкү күндө мына эгер эски мурунку муну жаңы ККМге чейинки жакты карасак, мына былтыркыны эле алсак, бизде 14 ЦТОбуз бар. Алардын ичинен мына 6 аккредитациясы бар, ошол российский заводдор менен ошол 6 ЦТО бизге алып келип, ошол ККМдерди сатып, андан ары мына техникалык тейлөөгө иштөөгө мүмкүнчүлүгү бар. Бүгүнкү күндө мына көбүнө эле белгилүү болду. Эмнеге азыр мындай ызы чуу чыгып атат десек болот. Былтыркы жылдын аягында бизде пилоттук долбоор болуп өткөн. Бизде жанагы
кээ бир салык төлөөчүлөр, эми бул жерде ачыгын айтыш керек, ошол деле онлайн режиминде берип аткан фискалдык маалыматтардын дагы кээ бирлерин бербей коюп, кээ бирлерин отмена кылып же кээ бир жерлеринен ошонун бир суммасын азайтып коюуга мүмкүнчүлүгү бар эле да. Канчалык гана көзөмөлдөбөсөк, баары бир деле жана адам баласынан амал качып кутулбайт дегендей эле, ошо бир кээ бир табышкер мындай салык төлөөчүлөр ошентип суммаларын азайтышчу эле. Ошонун баардыгын жокко чыгаруу негизинде жана ачык айкын мындай салык системасын түзүүнүн негизинде мына бүгүнкү күндө ККМдерге коюлган талаптар өзгөрүлдү. Бүгүнкү күндө мына аппараттык ККМдер кичинекей микрочип менен иштешет, фискальный модуль деп коет. Бул смарт картага окшош, кичинекей эле сим картага эле окшош болот. Ошол ар бир аппаратта слот болуш керек, ошол сим карта сала турган, ошол смарт карта менен иштей турган аппараттар гана колдонууга болот бүгүнкү күндө. Жаңы реестр түзүлүп атат, ЦТОлор менен азыркы күндө чоң жумуш жасалып атат. Бул жаңы соглашениялар түзүлүп атат. 3 эле ЦТО менен кол коюлду. Эгер мурда 14 болсо, бүгүнкү күндө 3 менен эле кол коюлду. Ошол 3 эле ЦТО бүгүнкү күндө ошол ККМдерди алып келип сата алат. Бирок ошондо дагы дефицит ККМ жок болуп атат аларга дагы. Ушул жерден бир суроо бергим келип атат. Ушул ККМ аппараты киргенден бери негизи салык чогултуунун көлөмү кандай болду? Эгер мындай салыштырмалуу ала турган болсок, өзү ушул 2016 жылдан бери баштап аналитика жасоо бул өтө кыйын. Себеби ККМ баардыгы эле бир күндө кирип кеткен эмес. ККМ жана айтып атпайлы, этап менен аймактарга акыркы этабындагы результаты барбы? Акыркы этабы ошо кирбей калган бизде, өткөзүлбөй калган. Мына 3-4 этабы калып кеткен да. Бүгүнкү күндө мына бизде ири, орточо, анан орточодон бир аз мындай ылдыйраак десек болот да. Ошол гана бизнестер өткөн да. Бирок биздин өзүбүздүн тийиштүү управленияларда мониторинг жүргүзүшөт. ККМ бул 3 салыктын көрсөткүчү, жана НДС, НСП, налог на прибыль деп коет. Ошо 3 салык бул жерде айта турган сөз бар. 3 салык өсүп атат. 3 салыктын көрсөткүчтөрү абдан жакшы. Ошо менен бүгүнкү күндө мына ККМди таркатуу маселеси бизде биринчи орунда турат. Рахмат, убакыт соңуна чыгайын деп аз гана убакыт калыптыр. Ошон үчүн жыйынтыктоочу сөздү Уран агай сизге берели. Ушул ККМ аппараты боюнча деги эле негизи колдонулган артыкчылыктары же болбосо кайрылууңуз болсо айтсаңыз болот. ККМ боюнча жалаң эле бул биздин эле көйгөй эмес, кыргызстандык эмес. Биз экономикалык союздун дагы мүчөсүбүз да. Анан жанагы тамеки, арактын өзүнчө регламенттери бар, жана биздин эметкен келишимдердечи. Анан ошол эле бөлөк товарларды өтөт да кийинчи. Анан кантип аны жанакындай мониторинг этип, отслеживать этет дегендей проблемалар көп. Анан айластан бул ушундай аппараттарга эсеп сап кылган, мондай кассовый аппараттарга көңүл буруп киргизбесек бул болбойт да. Биздин эле эме ушул эле республикабызда эле ошол жерде кала берсе, анда бир жөн. Биздин эл аралыктагы келишимдерибиз бар, ошолорду дагы алар жүрүшүбүз керек. Анан дагы бир айтайын дегеним, ушу муну эме аппараттарды да обслуживать этиш керек да. Анан бизге кадрлар керек болот, балдардын окутушубуз керек болот. Биздин университеттердин баягы багыттары өзгөрүшү мүмкүн, техника кирип атат. Бул чоң комплекстүү нерсе да, баягы салык негизи салыктычы, бирок көп эмелери бар да, мындай алып бара турган иш. Муну таштап койгон болбойт да. Муну алып барыш керек. Эл көнөт. Эл бирок кыйнабай баягы эл менен чогуу иштеп алып барыш керек да. Мен ойлойм, бул жакшы нерсе деп элечи. Керектүү нерсе. Жана атайым, сизге жыйынтыктоочу суроо. Бул жерде сөзсүз түрдө бир нерсени эске алыш керек. ККМ деген бул көмүскөй экономикадан арыла турган инструмент. Себеби бүгүнкү күндө ушу ККМди колдонуп, коюлган талаптардын баарын аткарып, ошо фискалдык чекти басып аткан салык төлөөчү ушул ККМдин колдонуп атканы эле бул ошонун салык законунун ичинде иштеп атканын көрсөткүч десек болот. Эгер ККМ жок соода түйүндөрү болсо, анда ал жерден эч кандай товарды сатып албаш керек. Ал жерден эч кандай кызматтарды да кабыл албаш керек. Сөзсүз түрдө ККМ чекти сураш керек. Себеби ККМ бул мамлекет үчүн эле эмес, салык төлөөчү эле эмес, бул кардардын өзү үчүн дагы керектүү. Фискалдык чек бул ошол кардардын ошол товарды сатып алып аткандагы
далилди десек болот да. Кээде болуп калат мындай, товардын өңү жакпай калат же мөөнөтү өтүп кетет. Ошол фискалдык чек болбосо, ал кардарга ал товарды кайтарып да ала албайт, алмаштырып да калбайт. Кардардын өзүнө да керек ККМ, салык төлөөчүлөрдүн өзүнүн товар оборотуна жүргүзүп аткан учету үчүн дагы керек. Мамлекетке бүгүнкү күндө ККМдин көпчүлүк колдонуп аткан салык төлөөчүлөрдүн ККМи салык алып келбейт. Себеби жана товар оборотунун көлөмү парок коюлган 8 миллионго жетпесе, бул 3 жана коштоп аткан салыктан бошотулган. Бул салык төлөбөйт. Ошонун негизинде салыктар бүгүнкү жана НДСтер көбүнчө төлөп атат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мамлекетке да бир аз жардам бериш керек. Ушул ачык, айкын система коюш үчүн. Анан кардарларыбыздан да бир аз суранып кетерлик, ар бир соода түйүндөн ушу кассалык чекти сураңыздар. Сөзсүз түрдө кассалык чек ККМ аппаратынан болуш керек. Чоң рахмат, урматтуу коноктор. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Бүгүнкү эфирдин конокторун телекөрүүчүлөрдүн эсине дагы бир жолу сала кетейин. Бизде Жанат Абдрахманова, салык кызматынын ККМди көзөмөлдөө бөлүмүнүн башкы инспектору жана Уран Садыгалиев, экономист болду. Келип, маек куруп, ушул ККМ аппараты боюнча өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди айтып, маалымат бергениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү эфирде дал ушул ККМ аппараты боюнча кенен талкуу кылдык. Аны мен Жазгүл Мадинова алып бардым. Кайрадан кийинки эфирде амандашканча саламатта туруңуздар.